Антивозрастной уход деген эмне? Антивозрастной уход көбүнчөсү 35 жаштан кийин болот. И бизде атайын антивозрастной серия бар. Это Куркума сериясы, Океанум сериясы, алтын серия жана 24 карат алтыны бар серия, анан Миракл. Мираклды обязательно көбүнчөсү койгондо прям набору менен алып коюш керек да. Бул серияларды аралаштырбай, набор менен алып коюлуш керек. И антивозрастнойдо Реноваш деген серия бар, Матридженикс деген серия бар. И алардын үстүндө обязательно Гардерика деген да серия бар. Возраст жазып турат: 40+, 50+, 60+ деп. 40+ дегенде 50, 60тагылар деле колдоно берсе болот. 50+ дегенде 50, 60, 70тегилер деле колдоно берсе болот. А вот 40+ту 35тегилер колдонбош керек, 50+ту 45тегилер колдонбош керек да, потому что адамдын организмине ошол возрастка жараша, өзгөрүүсүнө жараша гана витаминдер берилет. И обязательно, сөзсүз түрдө маскалар, анан сөзсүз түрдө витаминдер ичишиш керек антивозрастнойго.